Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет. Гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. 16 саат 21 мүнөттө. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары жана НТС телеканалынын көрөрмандары! Түз эфирде сиздер сүйгөн Селкинчек долбоору кайрадан эфир толкунунда. Амандашып атканыбызга өтө кубанычтабыз. Алдыдагы убакыттарда 57 77 98 сандарын терип байланышка чыгыңыз. Элдик таланттарыбыздын тандоо турунун 40-шы айлампасы, кудай буюрса, сиздин көңүл борборуңузда. Бүгүнкү чыгарылышта келечекте кыргыз маданиятыбызга чоң салым кошобуз деп учурда билим алып жаткан таланттуу жигит кыздар келип отурган чагы. Ар бир угармандын пикири биз үчүн өтө маанилүү, андыктан келип, жакшы пикириңизди дагы, сын сунуштар болсо дагы калтырсаңыз болот. Биз сиздерди күтөбүз. 0312 57 77 98 сандары кызмат кылып жаткан учуру. Андан сырткары Санжыра радиосунун Инстаграм баракчасына катталыңыз дагы, биздин Инстаграм «Санжыра радиосу» деп издеп, ал жакта келген таланттардын сүрөтүнүн астына бүгүн добуш бере албай калгандар мына ошол жака добуштарын узатса дагы болот. Дал ушундай дагы мүмкүнчүлүк бар. Ал кийинки турга чейин добуштарды каттай беребиз, андыктан сөзсүз биздин каналга катталып, жазылганды унутпаңыз. Аты жөнүм Алмагүл Турдалиева. Кудай буюрса, бирге болобуз. Программабызды баштадык. Бизди НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан уксаңыздар болот. Бүгүнкү биздин Селкинчек долбоорунун элдик таланттарынын тандоо турунун 40-шы айлампасынын кадырлуу коноктору Айтикеева Элеонора жана Рустемов Урмат студиябызда конокто. Кол чабуулар болсун. Урмат жана Элеонора бүгүн селкинчекти күүлөнтөт. Эки талантты коштоп, колдоп, аккордеондун коштоосунда шаңга шаң, маанайга маанай кошобуз деп келген тынчтык уулу Шумкар жана Бекчанов Азирет дагы студиябызга келип отурат. Кош келипсиздер! Мен сиздерди көрүп турганыма өтө кубанычтамын. Кандайсыздар анан, Элеонора, Урмат? Маанайлар жакшыбы? Кандай келдиңер? Элдик таланттардын баягы баардык катышуучулары өтө мыкты экени көрүнүп турат, даярдыктар күч экени көрүнүп турат. Силер эмне максат менен Селкинчек долбооруна катыштыңыздар жана келечекте жеңүүчү болуп, финалга өтүп, кийинки турларга өтөйүн деген жакшы ойлор барбы? Даярдыктар кандай? Келиңиздер, эл менен учурашып, өзүңүздөрдү тааныштырып, кай жерден конуу, каяктын кызы болосуздар, амандашыңыздар. Келиңиз, сиз баштаңыз. Урмат, баштай бериңиз. Саламатсыздарбы, биринчи баардык угарман көрүүчүлөргө. Микрофонго жакын. Ушул жака келип калган сиздерге дагы чоң рахмат, ушундай уюштуруп тургансыздарга. Биз биринчи ушул жактарга келип, өзүмдү тааныштыра кетсем, өзүм Нарын областынын Ат Баш районунун Большевик деген айылынан болом. Буяка келиш негизи кызыгып жүрчүбүз. Буга чейин келип, бир эки жолу келип кеткенбиз. Ошол дагы өзүбүз Бүбүсара Бейшенали атындагы маданият жана искусство университетинин үчүнчү курсунун студенти болобуз, фольклор кафедрасында. Ой, азаматсыз, сонун. Анан айтсаңыз, кийинки турларга өтүп, финалга чейин Селкинчек долбоорун балким жеңүүчүсү аталайын деген максаттар барбы? Ооба, эми баардык эле катышуучуларда болсо керек. Баардык катышуучуларга ийгилик каалайм жана ден соолук каалайм. Ой, азаматсыз. Ден соолук болуп келип туруңуздар ушул жака. Элеонорага окшогон сулуу кыздар көбүрөөк. Келиңиз, Элеонора, сизде кандай? Сиз алгачкы ирет Санжыранын селкинчегиндесиз мен билгенден. Толкундоолор жокпу? Даярдык кандай? Жакшы келдиңизби? Сиз көрүп жүрчү белеңиз, угуп жүрчү белеңиз? Сиздин кыялыңыз беле ушул жака келип ырдаган? Саламатсыздарбы, биринчиден. Мен биринчи жолу келип жатам Селкинчек долбооруна. Негизи эч бир долбоорго эфирге барган эмесмин, Жалал Абадта гана барып жүрчүмүн. Бул жакта биринчи тушоо кезим десем дагы болот. Аябай бир аз толкунданып, башкача сезимдер болуп жатат. Негизи мен Жалал Абад шаарына караштуу Тайгараев айылында туулгам. Азыркы учурда Кыргыз улуттук консерваториясында экинчи курсунда народный бөлүмүндө окуп жатам. Устатыңыз? Устатым Исраилов Жолдош. Буюрса, ушул долбоордон жеңүүчү болуп, алдыга чыгып, жеңүүчү болбосом дагы, мындан ары жакшы эфирлерге барып, ушундай ийгилик жаратып, маданият тармагын максат кылып жатабыз, буюрса. Ой, азаматсыз, эң сонун. Селкинчек долбоор жөнүндө кабарыңыз бар беле? Ооба, кабарым бар болчу. Аябай көрүп жүргөм негизи Инстаграм баракчадан, өзүмдүн жакындарыма дагы добуш берип, кандай ырдап жатат, кандай даярдыкта келип жатышат. Пикир айтып, сын айтып турчусуз. Эми бүгүн сизге айтышат экен да? Өзүмдүн башыма келди. Ооба, көбүнчө сындаш окшойсуз мен байкаганыма караганда, өзүмдүн башыма келди дегениңизге караганда. Мына Элеонора өзгөчө ысымдын ээси экен. Биздин Урмат жактыбы? Койкойгон, ушундай жакшы жигит бекен? Урматты мен башынан эле байкап жүргөм. Байкап жүргөнсүз, э? Байкап, кандай кылып тузагыма түшүрсөм десеңиз, бүгүн ушундай болуп калды, мүмкүнчүлүк болуп калды, э? Ооба. Оо, көрдүңүзбү, ачык эле айтты. Эң сонун, ардактуу угармандар, Урмат жана Элеонораны колдойм десеңиз, 57 77 98 0312 шаарыбыздын коду алдыда байланышка чыгыңыз. Программабызды баштадык. Элеонора көңүл жүрөгүмдүн бир түбүндө Урмат бар болчу дейт. Келиңиз, Урмат, жакшы аракет кылсаңыз, балким, бүгүн кечинде той болуп калабы, башка баарыбыз барып. Сизди өкүл апа коюп. Мен өкүл апа коюп, ооба, койбой көрүңүзчү. Тамаша, келиңиз анда, кандай кыласыз, кандай баштап бересиз? Сиз баштайт окшойсуз, менимче, Урмат. Баштайм. Келиңиз, баштап. Кыздын кырк чачылуу деп коет же силерден бир аз. баштайлы, кандай кылалы? Биринчи жолу келип атпайбы, толкундоолор басылып, сизди көрүп шыктанып алсын, анан сиз ырдагандан кийин ырдап берет Элеонора. Бересиздер анда эмесе, баарыбызга ийгилик. Анда эмесе, сиздерге Жолдошбек Малажанов атабыздын «Жазым келиши» деген жакшы чыгармасы бар. Жаздын келиши менен ушул чыгарманы аткарып берели. Эй, баракелде! Кайдан жүрүп сага кабылдым, каригиңди баргы жалының, жан иргитип жумшак күлгөнүң жарыгыбы аткан таңымдын, жан иргитип жумшак күлгөнүң жарыгыбы аткан таңымдын. Булбулсуң бул куштар багындай, анда келип кончу шагыма, кучагымдан орун берейин, күттүм эле гүлгүн сагына, кучагымдан орун берейин, күттүм эле гүлгүн сагына. Кылгырасың неге мынчалык, кирпигиңен сырлуу нур тамып, жаз гүлү болсоң жыпарыңды чач, жадырасын жарык нур таңып, жаз гүл болсоң жыпарыңды чач, жадырасын жаным тынчалып, жадырасын жаным тынчалып. Азаматсыз, кол чабуулар сизге, баракелде! Биздин Урмат биздин Элеонораны жазга салыштырып, жазым болсоң, анда келе калчы өзүң эле, жан дүйнөм нурдансын, жадырасын, жыргасын дейт. Анда келиңиз, жан дүйнөсүн жыргатып, Элеонора, келе калыңыз дагы, жакшы чыгармаңызды аткара калыңыз. Кандай кыласыз? Жооп кылып, мен «Кимге айтам» деген чыгарманы аткарам. Эй, баракелде! Сүйгөнүм сиздин ойлоном, мүнөт сайын толгоном, качан бозой келет деби, чын жүрөктөн толгоном. Ой. Өлбөсөм. Чый баркуттан көрбөчөм, чыдабайм да сени көрбөсөм, чын баркыңа жетермин. Чын ажала жетип өлбөсөм, ой, чын ажала жетип өлбөсөм, ой, чын ажала жетип өлбөсөм. Эй, баракелде, азаматсыз. Кимге айтам, чый баркуттан көрбөчөм, чыдабайм сени көрбөсөм дейт. Жана жүрөктөн түпкүрүндө бар болчу мурда эле деп аткандын жообу болду да бул ошондо ыры менен. Кимге айтам эми мындай сырымды деп жакшы чыгармасы менен биздин Элеонора таланттуу Урмат мырзага жооп узатты. Эми алгачкы угармандарды каттайлы. Ар бир айлампада үчтөн угарман жана бир угарман бир эле жолу бир гана тарапка добуш бериши керек. Ар бир айлампада үчтөн гана угарман кабыл алабыз. Программабыздын шарты боюнча каяктан байланышып атасыз, аты жөнүңүз ким, толук маалымат узатып туруңуз, себеби биз үчүн өтө маанилүү ким кайдан чалып атканы. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Рахмат, бирге болсун, апа, кандайсыз? Экөөсү тең жакшы ырдашат экен. Экөөнө тең ийгилик. Мен биринчи добушумду балама берип коеюн. Кызыма дагы чоң чоң ийгиликтерди каалайм. Биз ушул НТСти түп күнүнө саатын карап отуруп биз сүйгөн НТС. Мен Бишкектен чалып атам, Айтбежеңмин. Абылгүл, өзүңө да чоң рахмат, бар болуңуз. Жакшы жеңилинен өткөн айлардан болсун, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Чоң рахмат сизге. Бар болуңуз, байланышкан үчүн ыраазычылык билдирем. Добушуңузду Урмат мырзага каттап койдум. Келип туруңуз, рахмат айтамын. Мейман бар, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Менин добушум Урмат деген иниме берип коеюнчу добушумду. Жакшы ырдайт экен. Сиз кайдан чалдыңыз? Мен Бишкектен эле чалып атам. Атыңыз? Байкесов Арген. Арген. Урмат сизди билет экен Байкесов экениңизди. А биз билбейбиз да, ошон үчүн айтып койбойсузбу? Аты жөнүңүз ким, кайдан чалып атасыз? Толугураак маалымат керек биз үчүн. Себеби өтө маанилүү ким кайдан чалып атканы. Саламатсызбы? Алмагүл алтыным, кандайсыз? Оо, жакшыбыз, Кенже жекем, кутман кечиңиз менен. Мен Кенжежең. Кенжежемдей болобу, келиңиз. Кандай ден соолук жакшыбы? Ден соолук бир аз жакшы боло албай атат, бирок аракет кылып атабыз. Келиңиз. Мен ошо кызыма, балама жакшы ырдайт экен, ошолорго ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, ар дайым бар болгула, алтындарым. Мен добушумду кызыма берип коеюн, кызым жакшы ырдайт экен. Балама да ден соолук каалайм. Рахмат. Чоң рахмат, бар болуңуз. Чоң рахмат, бар болуңуз. Элеонора сулууга сиздин добушуңузду каттап койдум. Уланта чын ажал эле жетип өлүп калбасам, сенин чын баркыңа жетемин дейт. Караңызчы, ушул эле сөз кандай эле жооп болуп атат. Программаны бүтүрүп салганга да мүмкүнчүлүк болуп атат мындай ырдан кийин, э. Келиңиз, дароо эле ат башыга жол тартып той башташ керек болуп калат окшойт. Ойлонуп калдыңыз. Элеонора сулуубузга биз Бекбориев агабыздын аткарып жүргөн Сүйүп ал деген жакшы чыгарма аткарып жүрөт, ошол чыгарма аткарып берем. Эй, Валя. Жай бербей жамгыр төксө, жамгырда толгон карек жашыны сепсе, жүрөгүм жаш кезилип келер бекен, жанымдын кыйналганын жанын сезсе, сезбеди сагынганым сенин жаным, саргарытып кан жүрөктү ажарладың, күтүүдөн күйүп бүтүп күлгүн жаным, жутпадым сен жыттанган, жутпадым сен жыттанган сүйүп алым. Айта албай убакыттын эрте кечин, сыялап сырлар жазат кагаз бетин, кетипсиң кайра келбес сапарың ай, калтырып махабаттын ыр кезесин, сезбеди сагынганым сенин жаным, саргарытып кан жүрөктү ажарладың, күтүүдөн күйүп бүтүп күлгүн жаным, жутпадым сен жыттанган, жутпадым сен жыттанган сүйүп алым. Сезбеди сагынганым сенин жаным, саргарытып кан жүрөктү ажарладың, Жутпады сен жыттанган, жутпады сен жыттанган сүйүү балын. Жутпадым сен жыттанган, жутпадым сен жыттанган сүйүү балын. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Рустемов Урмат бул чыгарманы Бекбориев аткарган эмес, бул чыгарманы Кудайберген Кутуев деген таланттуу агабыз ырдап чыккан эле. Сиз ырдын кульминациясын ырдабай койбодуңузбу? А деген жеринен кыйкырыш керек болчу. Ошондо Элеонора дагы жүрөгү элжиреп, дагы сонун ырларын сизге сунмакта. Азаматсыз, Урмат. Сүйүү балы кандай, караңыздарчы, сүйүү деген кандай керемет. Аны балга салышып ырдаган Урмат мындан керемет. Азыр добуштарды угалы, андан кийин анан Элеоноранын жообун угабыз. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келдиңиз. Мен алдагы карындашым болуп элек добушту Таластан чалып атабыз. Атыңыз? Атым Асан. Асан мырза, Таластан бизди НТСтен көрүп атасыз. Көрүп атам НТСтен. Кайсыл жеринен Таластын? Бакай-Ата районунан. Бакай-Ата району. Бар болуңуз. Бакай-Ата районундагы жалпы НТС телеканалынын көрөрмандарына ийгилик каалайбыз. Добушуңузду Элеонора сулууга каттап койдум дагы, кийинки мейманыбызга беребиз. Саламатсызбы? Ооба, саламатсызбы. Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз, Чынар эжекем? Кутман кечиңиз менен, маанайыңыз жакшыбы? Жакшы, шүгүр аябай. Өзүң кандайсың, Алмагүл? Жакшы. Ооруба сен. Сен оорудум десең, жүрөгүбүз ооруйт да. Ой. Жакшы болуп кет. Эртерээк сакайып кет, алтыным. Рахмат, чоң рахмат. Эфраның тунук болсун, асманың ачык болсун. Бүгүн дагы жакшы жаш таланттар келиптир, элдик таланттар. Экөө тең жакшы ырдайт экен, экөөнү тең таланттарына таазим, өркүндөр өсө берсин, жакшы экенсиңер. Бул жерде кандай гана эмелер, эл артисттери отурбайт, кандай гана кыргыздын маданият кызматкерлери отурбайт, силер дагы ошондой болгула. Эмне дейин эми, экөөнү тең ийгилик, анан кийин экөө тең жакшы ырдайт экен. Эми добушумду болсо балама берип коеюн. Мен болсо Кара Балта шаарынын Алтын айылынын тургунумун, атым болсо Чынар. Бар болуңуз, Чынар эжеке, рахмат айтабыз сизге. Жакшы, Алмагүл, оорубай эч качан. Макул, макул. Рахмат эжеке, бар болуңуз. Ыраазычылык билдирем, добушуңузду Урмат деген таланттуу биздин жигитке узатып койдум. Саламатсызбы? Алло. Ооба, келиңиз. Алло. Саламатсызбы, кутман кечиңиз менен? Саламатчылык, кандайсыздар? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Мен Ысык-Көл областынын Ысык-Көл районунун Жаркынбаев айылынан звонить этип атам. Добушум жигитке. Атым Асылбек, танцор. Асылбек мырза, үйдө көрүп атасыз же жумуштасызбы? Үйдөн көрүп атырабыз. Бар болуңуз, күн сайын көрөсүз бизди. Рахмат, жакшы, жакшы. Бар болуңуз. Рахмат айтамын, ыраазычылык билдирем. Кичинекейлерди ыйлатпайбыз, алар жакшы карайбыз. Соротобуз, элкинче көрүп отура берип, анан аларды ыйлатып койбой. Мейманыбыздын пикирлерин угуп, добуштарын каттап алдык. Эми кезек кайрадан Элеонора сулууда. Эмне кыласыз, жутпадым, сен жыттанган сүйүү балын деп арман кылып атат жигиттин гүлү. Урматка жооп кылып, мен Сагыныч деген чыгарманы берейин. Баракелде. Күнүгө ойлоп сагынып, күтөмүн сени зарыгып, караның көзгө көрүнбөй, калдыңбы да мага тарынып, калдыңбы да мага эле тарынып. Эй, Валя! Тамаша бүткөн кыялың, тартамын сенде мубайым, табылып жаштык дарысы. Таркаса боло кумарым, таркаса да боло кумарым. Жаш кезде кетет жаңылыш, жарабайт ага тарыныч, жанаша келчи жаныма. Жазылсын күткөн сагыныч, жазылсын күткөн сагыныч. Жанаша Сагыныч жазылсын күткөн сагыныч. Эй, баракелде, азаматсыз! Кол чабууларды сизге жаңыртабыз. «Сагыныч ыры» деп аталган жакшы чыгарма биздин таланттуу Элнур Асулубуздун аткаруусунда жаңырды. Биздин Урматка арналган ыр белек. Азырынча дал ушундай добуштарды угуп коюп, андан соң сагынычтарды жазабызбы, таарынычтарды жазабызбы, Урмат аракет жасайт. Меймандардын пикиринен кийин кабыл алсам. Саламатсызбы? Алло. Ой, кош келдиңиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кутмандуу кечиңиз менен. Арман кандай? Жакшымын, өзүңүз кандайсыз? Мен дайыма угам силердин немени, «Селкинчекти». Рахмат, чоң рахмат. Анан бүгүн неберем аркылуу алдырып алдым. Ооба. Анарбы? Ооба. Мен көптөн бери постоянно көрөм силердин немени. Могу эки жаш абдан жакшы ырлап атышат, экөөнүн өркүн өссүн. Чоң рахмат. Айтканыңыз келсин. Анан мен неме, Москва району. Аңары кайлы. Айылы. Атым Тобокел. Мен кызыма, Элнурага. Элнура. Чоң рахмат. Бар болуңуз, ден соолукта болуңуз, оорубаңыз. Рахмат. Күн сайын байланышып туруңуз, ыраазычылык билдиребиз. Элнураны чоң аталарыбыз, апаларыбыз Элнура деп эле эркелетип атышат. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандай, Алмагүл? Кош келдиңиз, Айдай апам, кутман кечиңиз менен. Өзүңөрдүн дагы. Бүгүнкү артисттер жакшы го, Кудай ден соолук берсин экөөнө. Бул студент турбайбы? Ооба, студент. Жакшы ырдайт экен экөө тең, молодец. Чоң рахмат, бар болуңуз. Уулума берип коеюнчу бүгүн. Макулбуз. Чоң рахмат. Бар болуңуз, Айдай апа, рахмат айтам сизге. Өткөндө кызыма бердим эле, мында уулума берейин, балам. Макулбуз. Биз ар бир угармандын пикири маанилүү. Теңдик кылалы эми. Макул. Рахмат сизге, бар болуңуз, келип туруңуз, добушуңузду каттап алдым. Ыраазычылык билдирем. Дагы бир угармандын пикирин угуп коюп, андан соң Урматтын жообун угабыз. Мейман бар. Саламатсызбы? Оо, кандай, Алмагүл? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Жакшыбы. Кутман кечиңиз менен. Ой, эмне сатсыз болуп атат деп эле бери жактагылар айтып атат. Ооба. Бердибек байкем, сиз деген ат башынын жакшынакай эме мындай састыба болбой турган нерселерин салып жиберсеңиз, анан ошондой болот. Ой, келип эле монголдордун кыздары тың оорубайт десе эле, сен кандай болуп атат? Давай, тамаша. Келиңиз. Тамаша. Алмагүл. Оу. Бүгүн жакшы таланттарды алып келип калыпсың. Могу кызыма берип коеюн. Чоң рахмат. Макулбуз. Рахмат. Ооруба, ооруба, ооруба. Бар болуңуз, рахмат, айтканыңыз келсин. Ат баш жергесиндеги биздин туруктуу угарманыбыз Бердибек байкем добушун Элнурага узатты. Келиңиз анда, жигиттин гүлү, кандай кылалы? Күткөн сагынычтардын баары жазылсын, тарасын, сагынычым таркасын деп атат. Анда кандай ыр болот? Элиңиздер, анда эмесе сиздерге Улук Мырза Полотов агайыбыздын «Селкеге» деген жакшы чыгармасы бар. Эң сонун, керемет ыр. Келиңиз. Жаркылдап турган маңдайым ай, жадымдан чыкпай ар дайым. Карагым келип кайталабай, карегим талып калмайын. Ажарлууң аппак жүзүңдөн, кылгырган мөлтүр көзүңдөн, кызыккан башка жаны тургайда, кызганам кээде өзүңдү. Эде кыйнадың мынча мени нең ай, кызыгам кымча белиңе. Курушат куйкамай абайда, кучактайм десең кебире. Түшүнсөм калдың берилип, дүрсүлдөй. Жүрөк эзилип тууду экен сени кайсыл эне да, турасың элден бөлүнүп. Сүйөм деп сүйсөң, айт, жаным, сүйбөсөң, силкип какпагың. Баарына тоюп турсам да, мен махабат жактан ачкамын. Тамакка тоюп турсам да, мен ак сүйүү жактан ачкамын, махабат жактан ачкамын. Эй, баракелде, азаматсыз! Кол чабуулар сизге. Мына ушундай сонун чыгарма Урматтын аткаруусунда. Ак сүйүү жактан, махабат жактан баардыгына тоюп турсам дагы, ачка болуп турам. Элнура, буга кандай дейсиң дейт. Сүйбөсөң, силкип какпачы дейт. Эртеден бери эле силкпей эле, какпай эле, жакшы эле, дароо эле айтып аткан негизи. Анан сиз башка кардап кой. Кеттимби? Жок, андай деле эмес болгону. Жок, мага көрсөтпөй ошенткен окшойт, байкабай калган окшойм. Саламатсызбы? Алмагүл. Ау, келиңиз. Эфириңер турук болсун. Чоң рахмат, кош келдиңиз. Баарыңар. Рахмат. Жаштар жакшы ырдап атат. Мен добушумду могу балама берип коеюн дедим. Бишкектен чалып атам. Чоң рахмат. Атыңыз, эжеке? Батма апаң. Батма апа, бар болуңуз. Ден соолукта болуңуз. Байланышкан үчүн сизге да ыраазычылыгымды билдирем. Добушуңузду Урмат деген таланттуу биздин Рүстөмов Урматка каттап койдум. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңар. Жакшыбыз, кош келдиңиз. Кандай ден соолук? Жакшыбыз, жакшысызбы? Кош келдиңиз. Менин атым Исмайыл, Урматка берейин. Чоң рахмат, бар болуңуз. Бар болуңуз, Исмайыл мырза. Баары сиздей түшүнүктүү, кыска нуска добуштарын узатып койсо сонун болмок. Саламатсызбы? Алло. Ау, келиңиз. Алло, Алмагүл. Кандайсыз, жакшысызбы? Кандай, кара жаным? Жакшымын, өзүңүз кандайсыз, жакшы жүрөсүзбү? Жакшы, алтыным. Ушу сиз эле мени кара жаным, алтыным деп эркелетесиз да. Өзүң аман эсен болчу, кара. Рахмат, чоң рахмат. Мен Кайкен апам. Кайкен апам ар дайым мени кара жаным, алтыным дегенде апамды эстеп кетем да, сиз чалганда эле. Алтыным, мен өз кызымдай көрөм да сени. Рахмат, чоң рахмат, апа, Кайкен апа. Элде эстен көрүп атам сиздерди. Бул балама берип коеюнбу? Макулбуз. Урматпы, Урмат. Ооба, Урмат аты. Келечектер алдыда, кара жандарым. Баары жакшы жашайт экен. Рахмат. Бар болуңуз, ден соолукта болуңуз, Какен апа. Ыраазычылык билдирем. Ден соолукта болуңуз, келип туруңуз күн сайын ушинтип. Жакшы адам сөзү дагы, өзү дагы жакшы деп бекер айтпайт кыргызда, баардык эле адамдар мындай колунан келип турса да, оозунда сөзү болсо дагы, айткандан кээде мындай жөн эле айтып коюудан да тартынабыз да. Биздин Какен апабыз ар дайым жакшы сөзүн арнап келет. Биздин келген таланттарга дагы баарына кагылып согулуп, чын жүрөгүнөн каалоо тилегин айтып келет. Андыктан бар болуңуз, Какен апа, сизге ден соолук каалайм, оорубаңыз, анан күн сайын селкинчекти көрүп, жашарып, күн сайын ушул ыр дүйнөгө жакын болуңуз дегим келет. Келиңиз анда, Элнура, махабат жактан ачканмын дейт, анда сиз Урматка жооп кылып, мен агатайым ай деген. Эй, баракелде. Кабагыңдан ай деппи? Ооба. Ала тоонун козу багым агдыраткан ай, агатайым кабагынын ачылбаган ай, кабагыңдан айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың бай, кабагыңдан айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың бай. Көк көйнөктүн этегинин желбиреген ай, агатайым кабагынын элжиреген ай, жүрөгүңдөн айландым, агатайым ай, элде күткөн бирөөнү сагынасың бай, жүрөгүңдөн айландым, агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасың бай. Кесе толгон кымызынын ачыбаган ай, агатайым кабагынын ачылбаган ай, кабагыңдан айландым, агатайым ай, элде күткөн бирөөнү сагынасың бай, жүрөгүңдөн айландым, Мага дайымай элде жүргөн бирөөнү сагынасың бай. Кабагыңдан айландым, мага дайымай элде жүргөн бирөөнү сагынасың бай. Кабагыңдан айландым, мага дайымай элде жүргөн бирөөнү сагынасың бай. Ага дайымай, карапайым ай, ай, ай. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Кабагыңдан айландым, мага таймай, кимди эле сагынып, кимди эле күтүп, эмне эле болуп атасың, баары жакшы болот, Урматбай деп ырдап атат. Азыр угармандардын добушунан кийин жооп узатасыз. Саламатсызбы? Менде баары жакшы деп, э? Кош келдиңиз. Догдурбек байкем, кутман кечиңиз менен, маанайыңыз жакшыбы? Кудайга шүгүр, жакшы. Эки талант жагып атабы? Жакшыбы? Баары жакшы, келиңиз. Мыкты, жакшы деп атышат. Мен эки талантка ден соолук, чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Аман болсун, бактылуу болсун, көп жашасын, тилектерине жетсин. Алмагүл, сага да ден соолук, узун өмүр, үй бүлөң менен аман боло кой. Чоң рахмат. Мен Бишкектен көрүп атам. Мен добушумду карындашыма берип коеюн. Жакшы туруңуздар. Чоң рахмат, бар болуңуз, сиз дагы жакшы туруңуз, күн сайын биз менен кабарлашып туруңуз. Элеонора Сулууга сиздин добушуңузду каттап койдум. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кутман кечиңиз менен, кандайсыз? Жакшы. Мен о карындашыма берип коеюн. Атыңыз ким эле? Атым Талай. Талай мырза, келип туруңуз. Чоң рахмат. Каттап алдым добушуңузду, рахмат айтам сизге. 57 77 98 дагы ушул сандар терген кийинки мейманым бар. Кутмандуу кечиңиз менен. Алло. Оо, саламатсызбы? Мен мына добушумду Элеонора кызга беремин. Рахмат. Айтып койгула. Атыңыз ким, кайдан чалдыңыз? Атым мына Жалал Абад облусунан. Ай, баракелди. Мен таятам болот. Эң сонун. Бар болуңуз, ден соолукта болуңуз, караңыз ушундай неберелериңиздин жакшылыктарын көрүп жүрүңүз, аман болуңуз. Рахмат. Сыймыктанып, ушундай неберелериңиздин ийгиликтерине кубанып, жакшы жүрүңүз, оорубаңыз, ден соолук каалайбыз сизге. Добушуңузду Элеонора Сулууга каттап койдум. Келиңиз анда, ага тайым ай, кабагыңдан ай дейт. Урмат, кабакты ачып бир жакшыдай окшойсуз. Ага тайым деп калды. Биз карындашым деп жооп берели. Эй, баракелди. Карасам сенин сүрөтүң, жылмайып мага күлөсүң, көрүнүп койсоң болбойбу, карындаш кайда жүрөсүң? О, карындаш, карындаш, сеникиндей көздөр табылбас, көз карашың өтүп баратат. О, карындаш, карындаш, о, карындаш, карындаш, сеникиндей көздөр табылбас, көз карашың өтүп баратат. О, карындаш, карындаш. Издедим далай күн өттүм, таппадым сендей жүрөктү, көрүнүп койсоң болбойбу, карындаш кайда жүрөсүң? О, карындаш, карындаш, сеникиндей көздөр табылбас, көз карашың өтүп баратат. О, карындаш, карындаш, о, карындаш, карындаш, сеникиндей көздөр табылбас, көз карашың өтүп баратат. О, карындаш, карындаш, о, карындаш, карындаш. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Рустемов Урмат да ушундай сонун керемет чыгарма. Камчыбек Турсункулов агайыбыздын «Карындаш» деп аталган сөзү ону дагы агайга таандык болгон керемет ырды аткарып берди. Азыр эми угармандардын пикирин угалы. «Сеникиндей көздөр табылбайт», — дейт Элеонура. Кыдырып чыгыптыр, ат башыда жок экен Элеонураныкындай көздөр. Ошон үчүн сизге ушундай чыгарманы арнап атабыз. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Кош келдиңиз, кутман кечиңиз менен. Кутман кеч. Биз Элеонорага Ойбай. Голос таштайлы дедик эле. Атыңыз ким эле? Динара, Жалал Абад. Жалал Абадтан чалдыңыз, э? Таштаганыңызга караганда, ошо Жалал Абадтан таштап атат го деп эле билдим, ошо добуш таштаганыңыздан эле. Рахмат сизге, каттап койдум. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатчылык, Алмагүл, кандайсың? Ден соолуктар кандай? Өзүңүз кандайсыз? Көчө сен жок болуп калганда кем болуп калат экенбиз, мындай суусуз кебинип калган тамак. Ой, антип айтпаңыз. Жаркылдап жайнап эле аман эсен жүрө бер ушундай. Рахмат. Балдарды, жаш таланттууларды ээрчитип, ушуларга аябай сыймыктанып отурабыз. Ушул жакшынакай экөө тең жакшы ырдашат экен. Анан кайсынысына эме деп атабыз эми, ошо уулума берип койсом деп атам. Макулбуз. Макул, Бишкектен. Бар болуңуз, чоң рахмат. Бишкек шаарынан бизге байланышка чыккан биздин туруктуу угармандарыбыздын бири. Эжекем атын эсимен чыгарып койдум, кечирим сурайм. Келип туруңуз, добушуңузду каттап койдум. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз. Алмагүл, кандай? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Ден соолуктар? Баары сонун. Көлдөн, э? Жакшы, жакшы ырдаган жаш жигиттерди алып келипсиң, кыздарды алып келипсиң. Буларга ден соолук, иштерине ийгилик. Үйлөнбөсө, үйлөнгөндөр бактылуу болсун, кыздын дагы барган жери бактылуу болсун, иштери ийгилик болсун. Сага дагы ден соолук. Кызыма берейин мына ырды, кызым жакшы ырдайт экен. Чоң рахмат. Атыңыз ким эле, кечиресиз? Мен Жалал Абад областынан, Базаркан району, Акман айылынан Назарбек. Назарбек мырза, чоң рахмат, бар болуңуз. Рахмат айтам, ыраазычылык билдирем. Назарбек мырза, биздин туруктуу көрөрман, угарманыбыздан бирисиз сиз дагы. Ыраазычылык айтам сизге. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, кутман кеч сиздер менен. Санжир. Ойбай, Канбет мырзадай болобу. Кош келдиңиз. Шубак болсун. Маанайыңыз жакшыбы? Маанай сонунда. Москвада аба ырайы сонунбу? Ооба, бүгүн күн ачылып, кичине калың кийимдерди бир аз чече баштадык деген. Оо, жакшы экен, келиңиз. Келдик. Эмне суроо болсун, жаш таланттарга чыгармачылык ийгилик. Чоң рахмат. Потому добушум ушул карындашыма берейин. Чоң рахмат. Рахмат, бар болуңуз, Каныбек мырза, сизге дагы ийгилик каалайбыз. Москвадан бизи тынбай онлайн угуп, күн сайын байланышка чыгып турган туруктуу, чыныгы биздин сүйөрман, күйөрманыбыз Каныбек мырза, ден соолукта болуңуз, ар дайым байланышып туруңуз. Москвадагы жалпы мекендештерге, жердештерге салам айта барыңыз дейли, анан Санжыра радиосун ар дайым угушсун дейли. Келиңиз анда. «Карындаш, сеникиндей көздөр табылбас», — дейт. Көз карашың өтүп баратат. О, карындаш, карындаш, кандай кыласыз анда, карындашы? Сыймык Бейшекеев агайыбызга таандык «Жакшынакайым» деген чыгарма. Ойбай, урматтуу жакшынакайым деп эркелетесиз, э? Суранса укпас сөзү далайдын, суулардай аккан күндү санаймын. Сезимим жыргап, гүлүңдөп жүзүм, сени алып келүүчү ай жолду караймын. Жакшынакайым, жарык деп элесиң, жан дүйнөм эле, вай, неге жеңесиң? Жашыл жарык нур жаган жол менен качан келесиң, ай, качан келесиң? Эй, Валя! Кантейин күткөн кездердин көбүн, каалабайм сенден өзгөнүн демин. Карагым келип, карегим талып, карайып барат ай. Күткөнүм бүттү, тушалып деги сүйүүсүз жашап утабыз нени? Кубатуу суйкыр, үмүтү элең, кучактап алдың, ай, кусалык мени. Жакшынакайым, жарык тебелесиң, жан дүйнөм эле, неге жеңесиң? Жашыл жарык нур жаган жол менен качан келесиң, ай, качан келесиң? Качан келесиң, ай, качан келесиң? Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Элеонора өзү негизи ачык айрым, шайыр мүнөз, жакшы кыз экен. Урмат, байкадыңызбы? Эртеден бери эле карындашым деп атасың, махабаттан ачыкканмын деп атасың. Эле качан келесиң, айланайын, жакшынакайым деп эркелетти сизди. Азыр эми добуштарды уккандан кийин барып калбасаңыз болбойт окшойт, мейман бар. Саламатсызбы? Алмагүл, саламат. Кош келдиңиз. Бирге болсун, келиңиз, кандайсыз? Жакшынакай мотурайган балдарыбызды таап келипсиң. Үйүңө отурабыз биякта. Эшикте жүрүп радио угуп аткам, анан кой, телевизордон көрүп добуш берейин деп келдим. Оо, кубанычтабыз. Эшикте эмне кылып жүрдүңүз эле? Пенсияда тиричилик. Ошол экөө тең жакшы ырдайт экен, экөөнө тең таазим, ийгилик. Элеонора кызыма берип коеюн, Алмаз байкең. Алмаз байкемдей болобу. Чоң рахмат. Бар болуңуз, рахмат айтабыз. Эшикте тиричиликтердин баарын таштап коюп үйгө кирип көрүп атканыңыз үчүн өтө ыраазычылык билдиребиз сизге. Хорошо. Бирок Алмаз байкем жубайыңыз урушуп атса керек да. Андан көрө ушуларды тиктегенден көрө анда эшиктеги оокатты кыла албайсыңбы деп. Мейманыбыз бар, саламатсызбы? Жакшысызбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Эң сонун жакшыбы? Эң сонун, өзүңүз? Баары жакшы, келиңиз. Керек. Чоң рахмат. Жакшы жакшы. Жигиттер калайын. Бир жарлар жогуптур дейби? Кандай дейсиз? Бир жарлар. Жигит. Жигитке? Атыңыз ким эле? Жарлар. Жолай катаксың. Бар болуңуз, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Добушуңузду каттап койдум. Ар бир лампада үчтөн угарман, дагы бир угарманыбызга мүмкүнчүлүк берип коелу, добушун угуп коелу, пикирин угуп коелу. 57 77 98 0312 бул шаарыбыздын коду. Бизде мейман бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Ай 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 ай. Ардактуу армандар, сиздерге дагы бир сунушту айтайын деп унутуп койгон экен, эскертип коеюн. Санжыра радиосунун Селкинчек долбоору май айынан баштап, майдан баштап түшкү саат 12ден саат 14:00го чейин жылганы турат. Буга пикириңиз кандай? Сиз оюңузду бөлүшө кетиңиз. Эгерде биз күндүз саат 12ден 2ге чейин көрсөтсөк, көрө аласызбы, мүмкүнчүлүгүңүз болобу? Пикир айтып коюңуз. НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан укканга мүмкүнчүлүк болобу, сизге ыңгайлуубу? 507 57 77 98 WhatsApp номерибизге кат жазып койсоңуз болот. Мейман бар. Саламатсызбы? Жакшысыңарбыздар? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Бул телевидениени көрүп атат элем да. Жакшы. Кайдан көрүп атасыз? Жалал Абадтан. Нокен району. Нокенде НТСтен көрүп атасыз, э? Ооба. Ушуга мен могу кызыма, мен өзүм менен. Чоң рахмат. Жакшы болду. Жакшы ырдап, бала деле жакшы ырдайт экен өзү. Бир көңүлүмө жаккан ырлар ырдады да жакшы. Ушуга неме кылып коеюн дедим эле да. Макулбуз. Нокендеги көрөрмандарга ийгилик каалайбыз. Добушуңузду Элеонора сулууга каттап койдум. Келиңиз анда, жигиттин гүлү, жакшынакайым, жарык нур менен качан келесиң, качан келесиң? Келиңиздер анда эмесе, Алтымыш Кадыров агабыздын Аясаң бола жыргалын. Эй, бара келди. Чыгармасы ошол. Жанымдан өтсөң жылмайып, жаткарайым сени кылчайып, иштеги сырды айта албай жүрөсүң, айтчы кимдайып. Айтчы, жүрөсүң, айтчы, ким дайым? Эй, Валя! Өзүңдү жакшы көрөмүн, өзгөчө сүйүп жүрөмүн. Өрт болуп өмүр өтсө да, сүттөн ак сага тилегим. Өрт болуп өмүр өтсө да, сүттөн ак сага, сүттөн ак сага тилегим. Эй, Валя! Айттырбай жүрөк сырларын, ардаптак жаштык ырларын, алакты кылбай көп эле, аясаң боло жыргалым. Алакты кылбай көп эле, аясаң боло жыргалым. Алакты кылбай көп эле, аясаң боло жыргалым. Аясаң боло жыргалым. Эй, баракелде, азаматсыз кол чабуулар сизге. Керемет, сонун. Эленура, аяп койсоң боло жыргалым, алагды гана кылып атасың кишини дейт. Мына ушундай сонун керемет чыгарма биздин таланттуу Рустемов Урмат мырзанын аткаруусунда жаңырды. Программабыз улантабыз, караңыздарчы, эл арасында кандай сонун мыкты элдик таланттарыбыз бар. Мына ошол таланттарга колдоо көрсөтүп, пикир айтып, каалоо тилегиңизди узатыңыз дагы, андан соң добушуңуздарды бериңиз. Бизде болсо байланышта мейман бар, кабыл алсам. Саламатсызбы? Алло. Ойбай, Ибадат эжекем, кутман кечиңиз менен. Рахмат. Силерге да кайырлуу кеч. Рахмат. Кош келдиңиз. Рахмат. Алмагүл, бүгүнкү алып келген уул кыздарың канаттарын жаңыдан гүйлөп талпынып аткан, эне сүтү оозунда турган жаш уул кыздар экен. Эки аккордеонистке абдан ийгилик каалайм. Болбой калганда Абидин Темировдой болгон чоң музыкант болгула. Иштегиле, эмгектенгиле. Мынча аккордеонду кармагандан кийин до конца аягына чыгыш керек. Элнура кыз, келечегиң бүйүк болсун, кызым. Ойлоп турган ой максаттарыңа жет, бактылуу болгунуң. Рахмат. Комузуң менен кошо кары. Студент экенсиңер, студенттик турмуш, бактылуу турмуш, таттуу күндөр, баш жерин татыган жакшы күндөр, жаздын жарыгы менен, жаштын деми менен келечек берсин баарыңыздарга тең. Жакшы күндөрдүн ырахатында болуңуздар. Урмат, Алмагүл эжең бир эмес эки жолу айтты, той болот, өкүлөнө болом деп. Көңүлүңө алып кой, Алмагүл эжең сени менен жердеш. Эми баягы бойдокчулук турмушта өтөт да. Үйлөнсөң, Алмагүлдү өкүлөнө кылып төрүңө отургузсаң, көп бийиктиктерге чыгасың. Таланттын арасында болосуң. Өмүр бою сахнада болосуң. Көп рахат. Өзүң эле жакшы болот дегендей. Рахаттар келет. Сен эмес, мен да өкүлөнө кылгым турат, айлам жок балам. Айла жок. Ушу же нары эмес, же бери эмес болуп турат. Омин десең, Кудайым Алла Таала кабыл кылсын. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Алмагүл, тилегиңди берип, жалгыз урмат эмес, уш жерге толкуп, билим издеп, илим издеп, талант издеп келген уул кыздардын өкүлүнесиң, бактылуу байбичесиң, өкүл эне бол, умай эне бол, баардык дөөлөттөр төрдүн үстүнө болсун. Мен эми урмат балама берип коеюн, мен дагы кошулам өкүл энелерге. Келечек барыңарга Бишкек шаары Ибадат эже, бар болуңуздар. Бар болуңуз, Ибадат эжеке, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Аябай жакшы пикирлериңизди айттыңыз. Келип туруңуз, жакшы адамдардын катарында болуңуз. Добушуңузду урматка каттап койдум. Өзгө эле жакшы болот дегендей айтты да, мейман бар, тамашалап атпайбызбы биз? Мейман бар, саламатсызбы? Алмагүл, саламатсызбы? Оо, келиңиз. Мен Жидегүл апаң. Жидегүл апамдай болобу, келиңиз. Ушу жигитке берейин, аябай сонун ырдайт экен, кызым андан да жакшы ырдайт экен, бирок жигитке берейин. Чоң рахмат, бар болуңуз. Рахмат. Бирок жигит жакты сизге. Рахмат. Рахмат, ыраазычылык. Апалар жигиттерди мындай кичинекей балдарды көбүнчө жакшы көрүшөт го, мындай сүйкүмдүү көрүнөт да. Мейман бар, саламатсызбы? Ау, келиңиз. Саламатсызбы? Кутман кечиңиз менен. Биздин добушубуз Элеонорага. Сиздин атыңыз? Рахмат. Ай, ай, ай. Ардактуу угарман, аты жөнүңүздү айтып коюңуз, кайдан байланышканыңыз биз үчүн өтө маанилүү. Программабызды улантабыз. Эми кезек Айтыкеева Элеонурада. Келиңиз, Элеонура. «Аясаң болот жыргалым» деди. Мындан артык кантип аяйм дейсиз го эми, э? Баягындай күлчү кайра деп. Эркелетесиз, кечирип койчу деп, эй, баракелде. Жүрчү кайра. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Элеонора сулуу «Баягындай күлүп, баягындай сүйүп койчу, кечирип койчу» деген сонун чыгармасы менен тагдыр сени кандай саптар бар эле аягында? Энчилептир. Энчилептир мага дейт. Болсоң өзүмдү дейт. Караңызчы. Сонун керемет чыгарма. Азыр эми, ардактуу угармандар, НТС телеканалы жана Санжара радиосунда кыска жарнамалык түрмөк бар. Андан соң программабызды улантабыз. А сиз болсо 57 77 98 сандарын терип байланышка чыкканга даяр туруңуздар. Кыска жарнамадан кийин мен сиздерди байланыштан күтөм. Толкунда калыңыз. Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. 17 саат 23 мүнөт. Ардактуу угармандар, көрүп жана угуп жатканыңыз Санжыра радиосунун «Селкинчек» долбоору. Биз программабызды улантабыз. Жаңы гана катарга кошулгандар болсо, бүгүн «Селкинчек» долбоорунда элдик таланттардын тандоо турунун 40- айлампасы. Дал ушул 40- айлампанын кадырлуу коноктору Рустемов Урмат жана Айтикеева Эленура бүгүн студиябызда конокто. Эки талантты коштоп, колдоп келген Тынчтык уулу Шумкар жана ошондой эле Бекчанов Азирет студиябызда конокто, аккордеондо коштоп отурушат. Маанайларыңар жакшыбы? Чарчаган жоксуңарбы? Кандайсыңар, Урмат, Эленура? Силер ойногондой эле өтүп жатабы? Ооба, баары жакшы, сонун. Сиздечи, Эленура? Аябай сонун, мага жагып атат негизи. Мурдагыдан да жагып баштадыбы биздин Урмат? Көзүмө жакшы көрүнүп баштады. Өзүңүздүкүндөй эле көрүнө баштады, э? Мурда сыртыңыздан жүрөгүңүздүн кичине бир бөлүгүндө бар экенсиз, азыр көбүрөөк бөлүгүн орун ала баштадыңыз. Программа бүткүчө толук орун алып калышыңыз дагы мүмкүн экен. Келиңиздер анда, программабызды улантабыз. Жаңы гана биздин ким ырдады эле, ким ырдап жыйынтыктады эле? Элеонура ырдаган, э? Азыр добуштарды каттап коюп, анан жигиттердин жообун угабыз, биздин Урматтын жообун угабыз. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз. Кандайсың? Саламатсызбы, кандайсыз? Ден соолуктар жакшыбы? Баары жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Бүгүн жакшы таланттар көрүштүм, таланттар көрүштүм. Кыргызстандын байрагын океан дөңгөлөтүп, оронуңар кабыл болсун. Мен Оштон Таксакан, добушум Урматка. Урматка добуш беребиз. Бар болуңуз. Ош жергесиндеги жалпы угармандарга ийгилик болсун. Добушуңузду Урмат деген таланттуу биздин жакшынакай жигитке каттап койдук. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Келдик. Санжыра радиосунда турабыз. Ооба, угуп атабыз сизди. Мен добушумду Урматка бермекмин. Чоң рахмат. Атыңыз ким эле? Атым Айдананын жигити болом. Ойбай, Айдана. Кайсы Айдана экенин өзүңөр таап алгыла дегендей эле айттыңыз го. Айтор, Айдананын жигити болот. Рахмат сизге, Айдананын жигити, келип туруңуз. Рахмат айтам, добушуңузду каттап койдум. Мейман бар. Саламатсызбы? Жакшысыңарбы? Жакшыбыз, Эрмек байкем, Оштон кош келдиңиз. Селкинчек жакшы күйлөнүп атат. Мен мына карындашым өрөн аябай жакшы ырдайт экен. Мен Эрмек, Оштон. Бар болуңуз, Эрмек мырза, чоң рахмат, добушуңузду каттап койдум. Айдананын жигитимин дейт. Айданага көз артып жүргөн окшойсуз да, Урмат. Мына Айдананы өзү баа белгилеп айтканына караганда, ушинтишет. Кайтып баштадым анда. Ошондой ойдо калышы мүмкүн да, Эленура деп эле. Тамаша, антип ойлонбойбуз деле. Кезек сизде эми, кандай кыласыз, Урмат? Келиңиздер анда эмесе, жылуулук дүйнө сендеги жүрөктүн кылын термедиң деп, жүрөк сырын аткарып. Эй, баракелде. Жылуулук дүйнө сендеги жүрөктүн кылын термедим, сүйүүнү кайдан сезмекмин, эй, сүйбөсөм эгерим, сүйбөсөм эгерим, сүйбөсөм эгер мен сени. Өркүңө жоктой теңдешим, көңүлдү сүйгөн эркеси, бакытты кайдан сезмекмин, эй, байкабай калсам, байкабай. Жүрөктүн сезбей арзуусун. Турмуштун баспай ашуусун. Өтмөкмүн сени көрбөсөм, эй, өмүрдүн сезбейм, өмүрдүн сезбей, өмүрдүн сезбей таттуусун. Өтмөкмүн сени көрбөсөм, эй, өмүрдүн сезбейм, өмүрдүн сезбейм, жашоонун сезбей таттуусун. Өмүрдүн сезбей таттуусун. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Сонун чыгарма. Ишенбек Муктар уулунун сөзү гана таандык. Жүрөк сыры деп аталган, жүрөктөгү болгон сырын. Өтмөк экенмин сени көрбөсөм санжырадан. Өмүрдүн, жашоонун сүйүүсүн, таттуусун баарын билбей калмакмын, Элеонора дейт. Мына ушундай жакшы ырдан кийин азыр добуштарды угалы, андан соң Элеоноранын жакшы жообуна кезек беребиз. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсыңар, Алмагүл. Жакшыбыз. Кутман кечиңиз менен кандайсыз? Сарынан Бурул апа, түз эфирден көрүп отурам. Чыга албай атып, эки жаш талантка ийгилик. Экөө тең жакшы ырдайт экен аябай. Бала кичине уялып атат. Мен колдоп, ушу балама берип коеюнчу добушумду, кичине сүрдөп атат да. Кыз жакшы талант экен. Рахмат, бар болуңуз. Ыраазычылык билдиребиз, добушуңузду Урматка узаттым. Урматтын капчыгына салып койдум. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатчылык, Алмагүл, кандайсыңар? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Дилара эжекем, маанайлар сонунбу? Маанай жакшы. Сен сага бир ыр айтып коеюнчу. Угармандардын атынан тиги ыр бар го. Сен оорусаң таарынамын деген. Оорусаңыз таарынам деген, э? Антыгандай сен оорусаң угармандар таарынабыз, ооруба. Рахмат, апа, бар болуңуз, Дилара эже. Айыгып кет. Бүгүн жакшы таланттар экен, экөө тең. Бири бирине алым сабак кылып жакшы ырдап атышат. Анан Элеонорага берип коеюнчу, бизге келин болом деп атабы? Ооба, ою бар. Элеонорага берип коелу добушту. Төркүндөрүм жакшы экен деп ойлоп калсын, э? Ооба. Сыйлап турат экен келинди деп. Ооба. Рахмат сизге, бар болуңуз, ыраазычылык билдирем. Добушуңузду каттап койдум. Келип туруп, төркүндөн кайын журтум жакшы экен, сыйлап турат экен, келин дебей добуш берет экен деп ойлонуп калсын. Туура кыласыз. Мейманыбыз бар, кийинкиси кабыл алайын. 57 77 98. Саламатсызбы? Ау, келиңиз. Саламатсызбы? Жакшы айланайын. Өзүң жакшыбы? Жакшыбыз, өзүңүз жакшы. Санжара радиосуна ден соолук. Рахмат. Ишиңерге ийгилик каалайм. Мен эмемди, добушумду балама берем, Урматка. Чоң рахмат. Бар болуңуз, апа. Кайдан чалдыңыз, атыңыз ким? Мен Ак-Баштан чалып атам, чоң энесимин. Оо, бар болуңуз, апа. Ден соолукта болуңуз. Рахмат. Аты ким апанын? Нурила. Нурила апа. Небере чөйрөлөрүңүздүн далаң ушундай ийгиликтерине кубанып көп жашаңыз, э? Рахмат айланайын. Ушундай сонун неберени тарбиялап бергениңизге сизге рахмат айтабыз. Өзүңдү да өкүл эме кыламын. Ооба. Угуп атам. Рахмат сизге, бар болуңуз. Чоң рахмат, рахмат айтам. Добушуңузду каттап койдум да, ушундай таланттуу жигитти тарбиялап бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Чоң эненин колунда өскөн балдар өзгөчө болот. Чоң эненин колунда тарбиялаган балдар аябай мыкты болот да, баардык тарабынан мыкты болот. Ошондуктан сизге рахмат айтабыз, э? Азаматсыз, урмат. Ушундай ата энелерди биздин Элеонора дагы, чоң апасы, чоң атасы чалды. Сүйүнтүп, кубантып эле аларды мындай ийгилигиңиздер менен жалаң кубантып жүрө бериңиздер. Бар болуңуздар. Келиңиздер эми уланталы, жүрөктөгү болгон сырыбызды ачтык. Кандай кыласыз, Элеонора? Эми бизге баятан бери чалып, добуш берип аткан агаларга, аталарга арнап дайын, жана ошо Урматка дагы тиешелүү буюрса келечекте. Ата боло туруш Менин адам. атам эң жакшы адам деген. Эй, баракелде. Атадан кийинки чиберим, жан атам, жан жүрөгүм, санамдын күч кубат демисиң, сүрөнсөм тирегим. Калтырбас аязга, ызгарга таянар тоо аскарым. Жан атам, жанымда сиз барда жапжарык ар таңым, ар качанда бийик көрөмүн мен башкадан. Менин атам, менин атам эң жакшы адам. Ыр менен кабыл ал, даанышманым, кызыңдын сый урматын. Атакем, айкөлүм, асылым, эң мыкты устатым. Эңсейт кызына арата элди жок бак орношун. Жан атам, бийиктик мен үчүн өзүңдөй болгонуң. Ар качанда бийик көрөмүн мен башкадан. Менин атам, менин атам эң жакшы адам. Менин атам, менин атам эң жакшы адам. Эй, баракелди, азаматсыз, бар болуңуз. Жалпы биздин аталарыбызга арналган мыкты чыгарма «Менин атам эң жакшы адам» деген сонун аткаруу биздин Айтикеева Элнура сулуунун аткаруусунда жаңырды. Келиңиздер эми, аталар, добуштарды узаталы. 57 77 98 сандары кызмат кылып атат. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Мен Кара Суу районунун Зарбарык айылынан чыгып атам. Добушумду Элнурага берем. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Атым Акназар. Акназар мырза, ден соолукта болуңуз, күн сайын байланышып туруңуз. Рахмат айтам, добушуңузду каттап койдум. 57 77 98 биздин НТС телеканалынан көрүңүз жана Санжыра радиосунан уксаңыз болот. Ошондой эле Санжыра радиосунун YouTube каналына кайрадан катталыңыз. Жаңы каналды кайрадан ачтык. Себеби белгилүү бир, белгисиз бир себептерден улам мурунку ошол 100 миңдей болгон подписчиктери бар, катталуучулары бар каналыбыз жабылып калды. Бул туурасында түшүндүрмө эч кандай эч нерсе келген жок, бирок ошентсе дагы кайрадан биз жаңы баракчабызды ачып, биздин сүйүктүү көрөрман, күйөрмандарыбызды кайрадан топтодобуз. Ал үчүн Санжыра радиосу деп YouTube каналыбыздан издеңиз дагы, анан катталып жазылып коюңуз. Бүгүн келген эфирлерди дагы сөзсүз YouTube каналыбызга жайгаштырабыз. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсыңар. Кош келдиңиз. Рахмат. Ырчылардын таланттарына таазим. Жакшы ырдашат экен, селкинчек жакшы күйлөнүп атат. Менин атым Айсулуу, Бишкектен. Добушум жигитке. Айсулуу апа, чоң рахмат сизге. Биздин туруктуу көрөрманыбыз Айсулуу апа ар дайым добушун берип келет, таланттарды улантып келет. Добушуңузду урматка узатып койдум. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Рахмат. Ырчылар жакшы болуп атат. Мен добушу керек Элеонорага. Жалал-Абадтан. Жалал-Абадтан Элеонорага. Рахмат сизге, каттап койдум, добушуңузду келтириңиз. Келиңиздер да, жигиттин гүлү ырдоо кезеги кайрадан сизде. Аталарга, баардык агаларга арналган ырдан кийин кайсыл чыгармаңызды? Сиздерге анда эмесе Жумайдин Шералиев атабыздын «Эсен бол» деген жакшы чыгармасы бар. Эй. Көркүң бир көздү эле талдырган, көгүчкөн сенсиң ойлосом. Көктөн бир сызып качырганда, көк шумкар кылып койбосом, көңүлдө элең толуп кир калат. Көрүшпөйбүз да дегенси бай, дегенси бай, дегенси бай, дегенси. Күдөрүң үзүп койбосом. Жактырса бир күн түшөр деп, жашылдан жибек жайдым тур. Жаштыктын сырын билер деп, жашырып сизге сундум кол. Жалындаган жүрөктү жа менен тоссоң, өзүңү бил ай, өзүңү бил ой, өзүңү бил ай, өзүң бил. Айтылуу сулуу месен бол. Акыры бир күн түшөр деп, ак жибектен жайдым тур. Албырган жүрөк сүйүүсүн аңалар деп эстеп сундум кол. Айтсаңчы элең ачыга жобуңду, албасаң колуңа тартайын, ай тартайын, ой тартайын, ай тартайын. Айтылуу гүлүмө сен бол. Албасаң колуңа тартайын, ай тартайын, ой тартайын, ай тартайын. Айтылуу гүлүмө сен бол. Айтылуу сулуме сен бол. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Жумабилди атабыздын керемет огону «Эсен бол» деп аталды. Биздин таланттуу жигит Рустемов Урмат мырзанын аткаруусунда. Азыр эми добуштарды каттайлы. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Алмазгүл, кандай? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Шүгүр, ден соолуктар жакшыбы? Баары жакшы, кош келдиңиз. Эки таланттары ташкындай берсин, окууларын ийгиликтүү аяктасын, ден соолук. Мен Урматка берем эмен добушумду кеминден. Чоң рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Добушуңузду Урмат деген биздин таланттуу жигитибизге узатып койдум. Рустемов Урмат, мейман бар, саламатсызбы? Алмазгүл, саламатсыңбы? Жакшымын, өзүңүз кандайсыз? Рахмат, жакшы, ден соолук жакшыбы? Жакшы, кош келдиңиз, кандайсыз? Бөбөктөр чоңоюп атабы? Кудай буюрса баары жакшы. Чоңоюп атабыз. Мен Калча эжеңмин. Оо, Калча эжем, келиңиз. Уялып атам, Алмазгүл, экөө тең берилип аябай жакшы ырдайт экен. Эгерде мүмкүнчүлүгүң болсо, экөөнө тең берип калбайсыңбы бизден добуш? Макул. Чоң рахмат. Бар болуңуз. Чоң рахмат, ыраазычылык билдирем. Сиздин өтүнүчүңүздү кантип анан жок дейм. Рахмат сизге, каттап алдым. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Ай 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 ай. Башка телефонуңуздун баскычтарын басып алдыңыз окшойт. Кайра аракет кылыңыз, биз сизди күтөбүз. 57 77 98 сандары кызмат кылып атат. Саламатсызбы? Алло. Алло. Кош келдиңиз. Алмазгүл, кандайсың? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? О, биздин кызга Эленорага добушубузду беребиз. Чоң рахмат. Атыңыз ким эле? Мен Асанкан, Жуматтын чоң энесимин. Оо. Рахмат сизге. Ыраазычылык билдиребиз. Добушуңузду Элеонора Сулууга каттап койдум. Улан Таланда, келиңиз. Кандай чыгармаңыз менен жооп бересиз? Айтылуу сулуу эсен бол дейт. Мен жооп кылып «Жийде жыты» деген чыгарманы аткарып берейин. Аңкыган бакты аралап, арыктын суусу жаягап, самсалап жийде кулпунуп, самайы желге таранат, самсалап жийде кулпунуп, самайы желге таранат. Жандунун баары жайнаган, жаз келди мына кайрадан. Өзүң жок бакта өкүнүп, өткөндү. Жал жал көз, шок көз сүйгөнүм, жабырды тартсам билбедиң, жытыңды мага таштапсың, шагына сүртүп жиденин, жытыңды мага таштапсың, шагына сүртүп жиденин, шагына сүртүп жиденин. Ай, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Мына ушундай аябай моюп эле угуп калдык биз эмне жөнүндө, кантип биздин таланттуу жигитибиз Урматты кандай, кимге салыштырып атат? Жийденин гүлүнө, жытына салыштырып атат. Караңызчы, ким эле Урматты ушундай жийде гүлүнө салыштырып көрүптүр десеңиз. Добуштарды угуп коелу, андан кийин анан сиздин жооп менен программабызды акырындап жыйынтыктайт окшойбуз. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Жакшыбыз, Аскар Али агам, кош келдиңиз. Рахмат. Баардыгыңарга менден жылуу салам. Менин добушум Эленурага, эң мыктысын аткарат экен. Чоң рахмат. Сүр дебейт экен, дайым ушундай калыпта жүргүн. Рахмат, окууңа ийгилик. Бар болуңуз, сизге да рахмат айтабыз. Келип туруңуз, ар жактагы мал жаным баары аман болсун, биз менен бирге болгон. Рахмат сизге. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Тиги экөөңүздөр тең сонун ырдайт экенсиздер, бирок мен добушумду Урмат байкеме берем. Атыңыз ким эле? Акак. Акак, чоң рахмат, өзгөчө ысымыңыз бар экен. Бар болуңуз, жалаң жакшы күндөрдө болуңуз. Акак деген ат кандай гана керемет. Дагы бир угармандын пикирин угайын, андан соң жигиттин жообун угабыз. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Угулбай атасыз, эжеке. Эмне болду экен? Сүйлөй бериңиз, угуп атабыз. Саламатсыңарбы? Рахмат. Ден соолуктар жакшыбы? Мен мына Элеонорага берейин дедим эле добушумдучу. Атыңыз ким эле? Жамиля. Жамиля апа. Бар болуңуз. Чоң рахмат, Жамиля апа. Макул. Ыраазычылык айтам, добушуңузду каттап коеюн. Келиңиз, жийденин гүлүнө, жытына салыштырып ырдаган айымдын ырына эми Урмат кандай жооп берет? Келиңиздер, анда эмесе сиздерге ушул эки ат башым деген ырды аткарып берейин. Ат башка алып кетейинчи деп атасыз, э? Ниеттер менен. Эй, баракелде, келиңиз. Алмашып күзгөңө жашыл жай, ат башы мага тай шашылбай. Ат кечпей суунун агымын, арманым аттын башындай. Боз туман чалып эй тоо башын, бойлобой турам эй обачым. Боздотуп койсоң эй ат башым, болоюн сенин эй бугачым. Боздотуп койсоң эй ат башым, болоюн сенин эй бугачым. Алыскан арзып мен келдим, адашкан тайла кой өңдөнүп. Ар көйүз менен ай бир көйүз, ат башым неге ай тең бөлүдүң? Боз туман чалып эй тоо башын, бойлобой турам эй обачым. Боздотуп Сачын боздотуп койсоң, эй, ат башым болоюн сенин, эй, бугачым. Ачыгын айтсам, жашырбай, арманым аттын, эй, башындай. Ашыгым менин, ай, көрсөтчү ар көйүз жакаң, эй, жашырбай. Боз туман чалып, эй, тоо башын бойлобой турам, эй, обачым. Боздотуп койсоң, эй, ат башым болоюн сенин, эй, бугачым. Боздотуп койсоң, эй, ат башым болоюн сенин, эй, бугачым. Болоюн сенин, эй, бугачым. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Боздотуп койсоң, бугачың сенин болоюн дейт. Караңызчы, кандай керемет сонун чыгарма. Биздин таланттуу жигит Урмат Рустемов Урматтын аткаруусунда жаңырды дагы, бүгүнкү программабыздын жыйынтыктоочу чыгармасы болду. Азыр биз үч чыгарманын добушун каттап коюп, андан соң жыйынтык кандай болгонун чогуу угабыз. Биздин толкунда калып улантыңыз. Мейманым бар, саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келдиңиз, кутман кечиңиз менен. Бирге болсун. Эки талантка өсүш керек экен, өнөрлөрү күчтүү экен. Кудай буюрса, маданиятка мыкты салым кошчу жигиттерден, жигит кыздардан болсун. Анан менин добушум Аспашева келин болчу, кызга берип коеюн дедим. Аябай. Жигиттин аты ким эле? Урмат. Урматка болсо, эми бул жердеги утуш эмес, сен ат башыга алып кеткениң чоң утуш болот да. Мен жердешчиликке карабай, мындай талантка да карап, анан кийин келин болуп калса чай иччү да киши керек да, ошого карап атам да. Ат башлыктар жакшы кайнага болот деген үлгүнү көрсөтөйүн деп Тынчтыкбек байкем чалды, э? Ооба. Бар болуңуз. Рахмат. Рахмат сизге. Ыраазычылык билдиребиз. Караңызчы, ат башлыктар кандай ай көргүлүбүз. Келишет, келебиз деп кошулуп алдым го мен. Ат башы мени кошпойт, булар айтат, силер нарындыксыңар дешет. Ат башы өзүнчө мамлекет. Мейманыбыз бар, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Оо, келиңиз, угатам. Элнур эжеге. Чоң рахмат. Рахмат сизге. Бар болуңуз, добушуңузду каттап койдум. Келип туруңуз, рахмат айтам. Дагы бир угармандын пикирин угуп коеюн, андан соң жыйынтыктайбыз. Ардактуу угармандар, 57 77 98 сандары күн сайын 16:20дан баштап 18:00го чейин Селкинчек долбоорун угуп жана көрсөңүз болот. Элдик таланттар тандоо туруубуздун 40-айлампасынын соңку угарманы добушта, мейманда. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Ау, келиңиз. Болот, албетте. Айым көрүп отурам карындашка. Атыңыз ким эле? Талгат. Талгат. Сиз да ат башынан окшойсуз, э? Рахмат сизге. Аттап койдум добушуңузду. Бүгүн айкөлдүгүбүздү көрсөтүп, Элнурага жагыналы, жагалы деп атпайбызбы? Жалпы ат башлыктардын баары тең, урмат айтып коюңузчу. Ардактуу угармандар, бүгүн 40-айлампабызды жыйынтыктап жатабыз. Элдик таланттардын тандоо отурунун бүгүнкү кадырлуу коноктору Рустемов Урмат жана Айтикеева Элнура болду. Рахмат айтам сиздерге. Эркин микрофон узатайын. Эфир жактыбы, жалпы добуш берген угармандарга каалоо тилегиңерди айтыңыздар. Андан кийин жыйынтык кандай болгонун жар салам. Келиңиздер. Келиңиздер эми. Биринчи ушинтип уюштуруп турган сиздерге дагы бир жолу чоң терең ыраазычылык билдирмекпиз. Сиздерге да ийгилик каалайбыз. Бар болуңуздар, чыгармачылык ийгилик барыңыздарга. Добуш берип аткан апаларыбызга, аталарыбызга, байкелерибизге, аларга да терең ыраазычылык билдиребиз. Аларга да ден соолук каалайбыз. Аман болуңуздар демекчибиз. Айтканыңыз келсин, азаматсыз. Коштоп келген жигитке ыраазычылык айтасыз, э? Чоң рахмат. Келиңиз. Баардык Селкинчек жамаатына чоң ыраазычылык билдирем чакырган. Жактыбы сизге? Ооба. Мындан кийин келип турасызбы? Сөзсүз, бул биринчиси болсун. Мындан ары дагы буюрса чакырган сайын калтырбай келгенге аракет кылабыз. Чоң ыраазычылык билдиребиз биздин каршыма каршы чыккан балдарга дагы чоң ыраазычылык билдирем. Аябай сонун, таланттуу балдар экен. Жана ошондой эле мени коштоп келген чоң рахмат айтам. Бир сөзүмдү жерге таштабай келди атайын. Баардык колдоп коштоп, бизге дем күч берген кыргыз элибизге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Чоң рахмат. Ой, азаматсыз, бар болуңуз. Угармандардын добушу менен бүгүн Рустемов Урмат өзүнүн чөнтөгүнө 21 упайга ээ болду. Азаматсыз, кол чабуулар сизге. Урмат, эң сонун, азаматсыз, жакшы ырдайт экенсиз, талантыңыз сонун, келечегиңиз кең болсун. Баягы айтып коет го кыргызда, болор бала деп, анысы боло турган бала экенсиз. Кыргыз маданиятынын бир тарабын чоюп, бир жакшы ийгилик жаратуу сизден күтөм. Ийгилик болсун, азаматсыз. Ал эми Айтикеева Эленура ат башылыктардын айкөлдүгү менен бүгүн эме деп койчу эле, кайын журт, ошондой кайын журттун колдоосу менен 24 упайга ээ болуп, программабыздын жеңүүчүсү аталды. Караңыздарчы, ат башылыктар кандай айкөл, өзүнүн уулуна эмес, келинине добуш берет. Бизде келинди ушундай сыйлап жакшы көрөбүз. Өкүнбөйсүз, Эленура, ойлонбоңуз, макулбу? Мен биринчи көргөндө эле байкагам да. Баягы көргөндө эле байкадыңыз беле? Ою, көрө көчтүрбайсызбы? Жакшы экен, азаматсыз. Мына ушундай ардактуу армандар баары тамаша. Балким, отурган жигиттер дагы көз артып жүргөндөр Эленурага, мени жаман көрүп калбасын, ай, кайдагы эле баштады экен деп ичинен. Андай эмеспи? Жок. Тамаша. Ардактуу армандар, мына ошентип Селкинчек долбоордун бүгүнкү чыгарылышы өзүнүн соңку мүнөттөрүнө келип жетти. Аты жөнүм Алмагүл Турдалиева. Көргөнүңүз НТС болсо, укканыңыз Санжура радиосу болсун. Ыр, күлкү, тамашанын баары бир гана Селкинчек долбоорунда күн сайын көрүп жана укканга чакырам сиздерди. Эртең кайрадан эфир толкунунча амандашканчакты жакшы туруңуздар. Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, ай чүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар.